Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Ынтымак айылдык аймагынан баштайт экенбиз. Ынтымактан бүгүнкү чыгарылышта ушул Раштаканын тайын тартууга келдик, достор. Алдыбызда турган жерде кашка, чоң жапма кашкалуу өспүрүмдүн сиздерге маалыматын беребиз. Алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Анда чыгарылышты баштайлы. Байыш ака, Рашид ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, шүгүр. Тынчсызбы? Шүгүр. Өспүрүмдүн бир сындуусу келиптир, ака. Кайсыл жактан келген? Россияныкы. Россиядан келген, Абакандан келген ба? Машалла. Жашы канча болуп калды азыр? Тишин ачтырабы? Августка 2 жашар болот. Августка 2ге толот. Куйругундагы дырбылдарды, достор, мына байкасаңыздар болот экен. Чындыгында жаш өспүрүм экен. Тишин ачып көрсөк болобу, а? Ачтырабы? Азоо окшойт, а? Азоо экен. Камакта жатат. Машалла, сыны жакшы экен, достор. Мойну башы узун. Так, кулун тиштеген акыйкат. Болду, болду. Так, болду, болду. Азоо экен, а? Үйрөтүш керек экен, үйрөтүш керек экен. Порода дончак менен бүдөн смешанный. Дончак менен бүдөн смешанный. Жакшы. Ден соолугу жакшыбы? Ошол теринен бираз. Бир айландырып, бир жүгүртүн этип коюңуз, кана. Бою канча чыгып калат, Рашид ака? 55ке өтөрөк. Кечененче метр тартсам болуп калды. 155тин тегерек чыгып бердиби? Жакшы. Ден соолугу жакшы, а? Кашкасы дагы келишкен, достор. Ыраса бир энчи аткыла турган экен да. Али узактан дагы чоң, узун кашкалуу, чоң көрүнөт. Аркасы мына чат аякты көрүңүздөр. Фермеден тандап алганбыз. Өзүңүз ошол жактан тандагансызбы? Мындаке көп турганынын далили, достор, туяктын узундугу, көрдүңүздөрбү? Туяктары дагы өсүп кеткен. Көкүрөктүн кеңдиги мынакей. 15инде сентябрь 15те деген. Сентябрдын 15инен бери чыга элек, караган адам жок тең, а? Жем жеп эле жатат. Жем 1 кило ашыгыраак жем менен турат. Ана ден соолук, жеп ичиши мындай кашып нетсе, бул жоош элеби, Рашид ака? Болго эми үйгөтүлүп ататчы, эми кармалып атат. Эми. Чоң Только- таладарынды тутуп, үйүрү менен айдап келип короодон сразу кайнобозго жүктөп ноктоп айтты. Эми 20 күн болду ноктосаганыма. Келип эле туура Россиядан келип короого кирген. Короо кирген. Энди тумшуктарын эми карматып калдычы. Рашид ака эсебинде сизге эми дыйканчылыкта эле экен да. Эми кечээ алып, бүгүн сатпадыңыз, эсебинде дыйканчылык. Макулан да. Ооба. Кетсем, балдар жаш. А кайра кетесиз сатып? Неметте, март, февралдын 15иге кабай кетишим керек да мен. Мен өзү январдын 15иге чейин отпускага келген адаммын. Эми бирөөгө подарка катары сатып кетет экенсиз да эми, а? Сизден Россиядан алып келип, сиз дагы мээнетти кылыпсыз, ака. Бугачы, өспүрүмгө баасын канчага коесуз, ака? Бир келиштирип айтыңызчы, кана. Баасын ошо мага немеси эле керек эмес, пайдасы. Ошо өзүнүн пулу 2,5 миңге келип токтогон. Өзүнүн пулун берсе, чыкса болду дең, а? Бакканыңызга ыраазысыз. Ат жеген ыраазы. Ооба, аттын жегени эсептебейт тең. Жакшы. 220 000 сом, достор, мынакей. Сомго болсо, доллар эсебинде болсо, 2500 доллар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда соодаңызды берсин, Рашид ака. Жакшы клиенттер келсин, ким алса дагы насип кылсын. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.